Наристеңизге медициналык, психологиялык, педагогикалык жактан жардам керек болсо, анда УТРК Баластан ЮНИСЕФ менен биргеликте даярдаган бөбөк көрсөтүүсү сиздер үчүн. Программаны мен Анара Бейшикеева алып барам. Алгачкы чыгарылышыбыз түйүлдүккө кам көрүү деп аталат. Бүгүнкү программанын жүрүшүндө бизге жардамга гинеколог, уролог, психолог жана эндокринолог келет. Анда эң алгачкы сурообузду гинекологко беребиз. Болочоктогу эне түйүлдүккө кандай кам көрүүсү керек? Болочок эне боюнда болордун астында жок дегенде 2 ай болбосо 1 ай тиешелүү врачтарга келип, алдын ала обследование өтүп, анан предгравидарная подготовка деп коебуз. Ошо витаминдерди ичип даярданышы керек. Ошо болочок эне эмес, болочок ата кошо даярданып, алдын ала витаминдерди ичиши керек. Мисалы, биз гинекологдор фолиевая кислотаны сунуштайбыз 800 микрограмм. Анан йодамарин 200 миллиграмм эртең менен тамактан кийин бир маал ичиш керек. Андан тышкары биз алардан обязательно креслодон көрүп анализ алабыз, инфекцияларын көрөбүз. Ошолордун баарын алдын ала дарылап, андан кийин боюнда болгонду сунуш кылабыз. Ошондой эле биз алардын кош бойлуу болордун астында гинекология жагында эмес, башка жактарында сурап, бөйрөгү оорса нефрологдорго жиберип консультацияга, жүрөгү оорса кардиологдон ЭКГ, ЭХО жасатып келишин сунуштайбыз. Кээ бир беременелер келет, зобум бар деп, анда биз общий эндокринологдон дагы сөзсүз түрдө консультация өткөрүп, алардын сунуштары менен кошо өзүбүздүн сунуштарыбызды сунуштайбыз. Ата түйүлдүккө кам көрүүсү керекпи? Же көпчүлүк ойлогондой анчалык маанилүү эмеспи? Ата болууга даярдык бул эркек кишинин жашоосундагы эң маанилүү кадамдардын бири болуп саналат десек болот. Эркек киши биринчиден психологиялык жактан, физиологиялык жактан өзү даяр болуусу керек. Психологиялык жактан дегенде жанагы кыргызда жакшы сөз бар: ата болуу оңой, аталык милдетти алып кетүү кыйын дегендей, эркек киши ошо ата болууга даярмынбы, аталык милдетти алып кете аламбы деген суроосуна өзү жооп алыш керек. Андан кийин физиологиялык даярдоого өтсөк болот да, мисалы 3 айдан 6 айга чейин эркек киши жаман илдеттерден арылышы керек. Мисалы, спирт ичимдиктерин ичпөө, чылым чегүүнү токтотуу, ар кандай дары дармектерди ичүүнү токтотуу. Жанагы кээ бир эркектерибиз биздин дайыма отуруп иштешет. Ошол иштеген, отуруп иштеген эркектер ар бир убакта туруп кыймылдоо керек, мисалы үчүн. Андан кийин кээ бирлерибиз ар кандай ысык жерлерде иштешет, муздаткычтарда иштешет. Алардын бүт баары бул жанагы түйүлдүктүн келечектеги баланын төрөлгөндөн кийин ден соолугуна ар кандай зыяндарды алып келиши мүмкүн. Ал процедураларды өткөндөн кийин уролог, андролог дарыгерине барып кайрылып, изилдөөлөрдөн өтүш керек. Мисалы, бөйрөктүн, табарсыктын, простата безинин, жумуртканын УДИ-син өтүү, ар кандай жыныстык жол менен жугуучу оорулардан ооруларга анализ тапшыруу, уруктук анализ тапшыруу дегендей ошолордон өтүү зарыл. Анан бизде туура тамактануудагы эң чоң ролду ойнойт десек жаңылышпайбыз. Ошол изилдөөлөрдөн өткөндөн кийин бирөөндө инфекция чыгып калса, баары бир экөө чогуу дарыланыш керек. Себеби эркекте бар инфекция аялга өтүшү мүмкүн, аялда бар инфекция эркекке өтүшү мүмкүн. Ошондуктан экөө бир маалында дарыланып, андан кийин контролдук анализдерди тапшыргандан кийин бала пландасо болот. Айта кетчү нерсе, жаш ата-энелер психологиялык жактан дагы даяр болушу керек. Буга далил психологтун жообу. Болочок жаш ата-эне психологиялык жактан кантип даярданышы керек? Эң эле алгач, бизде кыргыздарда ушундай түшүнүк бар да, турмушка чыккандан кийин эле дароо эле боюна бүтүп калат. Бул такыр 100% мен даяр эмесмин дегенди билдирет.
а бул өзүнүн артынан көптөгөн башка көйгөйлөрдү алып келет. Ошондуктан алгач сен эне болууга, ата болууга даярсыңбы? Ошол суроого өзүгө өзү жооп бериш керек. Себеби бизде улуу муундардын басымынын астында төрөшүң керек, картайып баратасың деген сөздөрдөн улам эле көпчүлүгү балалуу болот. Өзү балалуу болгондон соң кийин кыйналат. Ошондуктан алгачкы эле мен жоом, сен ата эне болууга өзүң даярсыңбы? Ошого толук түрдө жооп бериш керек. Айгерде жок боло турган болсо, күтө турган оңураак болот. Апа özünün organizminin balanı yaratadı. Demek özünün psikologiyasından balanın psikologiyasını yaratadı. Eğer de apa daima ıylay verse, kapa bolup jürse, bir nersege oylanırsa, kalagan jetpese, toy bolsa, köydönü tolk bolbogon bolsa, anda kiyin bala dagı ошондой болот. Тагыр айтканда беспокойный болуп төрөлөт. Баладан кийин ыйлак болот, жиникеле берет, капризный болот, а чоңойгондо такыр эле түнт дагы болуп кетиши мүмкүн. Эгер де биз башкаларды ого бере турган болсок, бир маалыматты алдың сен, төрөт кыйын экен деген. Бирди алдыңбы? Сага дагы бирөө айтат. Ал уже бирөө болбойт, экөө болуп калат. Сен дагы бир жолу уксаң, ал төрт болуп калат. Ошонтип сенин башыңдагы төрөт коркунучтуу нерсе экен деген маалымат 4-тө, 8, 16 болуп экеселенип кете берет. Анын башында толтура нейрон пайда болот. Ал нейрондор сенден бир участокту пайда кылат. Төрөт бул оору, төрөттө мен кыйналам дейсиң да, организм дагы ал нерседен коркуп тырышып баштайт. Ошондуктан биринчиден төрөт коркунучтуу деген установкадан арылуу. Кийинкиси бул өзүңүздүн позитивди жандандыруу дегенде бир гана төрөт жөнүндө эмес, өзүңүздү кубандырыңыз, өзүңүзгө жакшы сөздөрдү арнаңыз. Мен ушундай сонунмун, мен ичимде сонун бала чоңоюп атат, мен эң мыкты эне болом, мен баламды бактылуу кылам деген сыяктуу психологияда тил менен айтканда аффирмацияларды, жакшы ниеттерди дүйнөнүн негизинде айтканда өзүңүзгө көбүрөөк арнашыңыз керек. Экинчиси, эгерде сиз жумуш иштесеңиз, ошол жумушуңуздан баш тарта аласызбы? Sen burada erteden keçke özünün jumuşuñdu kılasın, waktıñdı özüñe arnaysın, anan ele karasan, sen süyüktü jumuşuñ jok, sen hobbiñ jok, erteden keçke jalayıktarda almaştırbay, emizbey, juguzmay, bardık jerlerin çaçılmay, oşontoy ele oturup kalasın. Oşondo dagı anın inege kıyın bolot. Oşondoktan siz jumuşuñuzdan oolaktanuuga dayarsızbı? Oolaktanuuga özüñüzgö kam көрүп атасыз бошого суроо бериш керек. Үчүнчү учур бул сиздин убактыңыз. 24 саатыңыз болсо, сан 24 эмес 25 саатын балага арнайсыз. Ушунчалык мен даярмын деген энелер дагы төрөттөн кийин убактысынын көпчүлүгү балага арналганын кийин сезгенден соң депрессияга түшүп кетишет. Ошондуктан убактыңызды толук бала алышына даяр болуңуз. Төртүнчүсү бул сиздин денеңиз. Кош бойлуу учурда сиз ден ичиңизде эң сонун бала, эң сонун нерсе, дүйнөдө башка болбой турган бир гана энелер менен боло турган кубулуш болуп атат. Ошол кубулуш сиздин денеңизди чоңойтот. Сиздин денеңиз анын үйү. Sizin içiniz çoğuyut, tamak çekinden ulam, siz özünüzde salmak koşup baştaysız, betiniz işip çıkışı mümkün, kursağınız çoğuyut, buttarınız çoğuyut, anısı az kelgense, biraz jaşka degen nersini bilesiz, oşol baştalat. Deneniz bunda jaytkanda jırılıp, ayrılıp baştayt. Birok, oşol karabastan, siz deneğinizden çoğuyuşuna dayar bol, boşunu kalı alışınız kerek. Koşumçala keteyin, ата даярданыш керек деген жерге айтарым бул атасы дагы түшүнүш керек. Аялынын убактысы мурдакыдай 100% ага арналбайт, 90% балага гана арналат. Ошондуктан жолдошуңуз менен сиздин дагы мамиледеги жылуулугуңуз сакталуу үчүн үй бүлөлүк эрежелерди киргизип алсаңыз болот. Бул убакыт бөлүү, көңүл бөлүү деп эсептесек болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү чыгарылыштын жүрүшүндө түйүлдүккө кам көрүү туурасында сөз кылып жатабыз. Түйүлдүккө гормондордун мааниси чоң экендигин баарыбыз билбесек керек. Бул боюнча эндокринологтун жообу. Бойго бүтүүдө гормондордун ролу эң чоң да. Биз ошо бойдоголордун астында жана ТТГ деп коебуз, тиреотропный гормон, бул гормон иштегенде железе. Ошону обязательно текшеришибиз керек. Эгер ал жогору болсо, балада патология болуп калышы мүмкүн. Невынашивание деп коебуз, айына жетпей төрөлүп калышы мүмкүн. Ошону карап, ордуна келтирип, нормага түшүрүп, нормага түшкөндөн кийин
жок дегенде 2 айдан кийин сунуш кылышыбыз керек. Боюңарда болсо болот деп биз разрешение беришибиз керек. Аман кээ бир гармондор туура эмес дегенде эненин боюнда болбойт да өз деле. Мисалы, пролактин деп коёбуз, гормон стресса ошол высокий болгондо жана жумурткалыкта овуляция деп жана яйцеклетка созревать этпейт, ошол убагында жарылып чыкпайт. Ошонун дагы биз нормага түшүрүшүбүз керек. Өз ишин мыкты билген адистердин жардамы менен бүгүнкү программанын жүрүшүндө түйүлдүккө кам көрүүгө бир гана эне эмес, ата дагы жоопкерчиликтүү экендигин түшүндүк. Бөбөк көрсөтүүсүн мындан ары күн сайын ОТРК жана Баластан каналдарынан көрө аласыздар. Баса белгилеп кетчү нерсе, балаңыздын жашына жараша өз убагында кам көрүү максатында Бөбө тиркемесин бекер көчүрүп, кыргыз жана орус тилинде балаңыз үчүн пайдалуу маалыматтарды алсаңыз болот. Ар бир үйдө дени сак бала төрөлүп, бактылуулукта чоңойсун. Дени сак бала, дени сак жашоо. Саламатта калыңыздар.